Жогорку кеңешке депутат болуп келгенимде көтөргөн алгачкы маселем дагы кумтор көйгөй болгон. Ошол 2012 жылы эле мамлекетке өтүп калганда экономикалык абалыбыз азыр алдыганча жакшырып, бакыбатчылыгыбыз кыйла мындан дагы артып калмак. Бирок эч болгончо кеч болсун демекчи, акыр кумтор элге кайтарылды, мамлекеттин ээлигине өттү. Айрым саясатчылар үмүтүн үзүп, ишенгиси келбей, куру кыял деп кол шилтеп келген бул иш бүгүнкү күндүн чындыгына айланды. Калың элдин акыйкат койгон талабын орундатып, тарыхый адилеттүүлүктү орното алдык. 21 жыл мурун 2002 жылы алгач ирет барган элем. Ошондо Кыргызстандын иригениндеги иштин жайын байкап, каңырыгым түтөп, жүрөгүм сыздады эле. Ошол күн, ошол убакыттан тарта кумтор үчүн, Кыргызстандын улуттук кызыкчылыгы үчүн улуу күрөшүм башталган. Ошондон тартып башкы мүдөөм, максатым элдин байлыгын элге кайтарып берүү болуп, оомал төкмөл саясатка башымды сайып, кандай оор, кандай кыйын күндөр өтсө дагы андан баш тартпай көп жылдык өмүрүм өттү десем болот.